Эгерде адам себептерди кылып, Кудайга тапшырып, баардык жакшылыктын баардыгын Кудайым берди деп, өзүнө бир мен кылдым дебестен, Кудайым берди деген тобокел кыла турган болсо, ишенбесеңиз, аракет кылып ушинтип көрүңүз, чындап жыргайсыз, ырахатта жүрөсүз, бактылуу болосуз. Бирок өзүм кылдым, мен кыйын болгон үчүн, мен тигиндей болгон үчүн деп өзүңүзгө байлай берсеңиз, эч кандай ырахат, урматтуу бир тууганым, таап келе албай каласыз. Эгерде бактылуу болгуңуз келсе, эгерде бейкапар болгуңуз келсе, эгерде жашооңузду ырахат менен өткөргүңүз келсе, анда Кудайга тобокел кылыңыз. Анткени сизден башка пайгамбарлар, оолиялар, асфиялар, абрарлар, улуу аалымдар, руханий жактан кынтыксыз бир мындай бир даражага жеткен улуу пенделердин баардыгы ушул тобокелден өздөрүнө бакыт таап келген. Тобокел кылыңыз, Кудайга тапшырыңыз, иншалла, сиз бактылуу болоңуз. Жалгыз Аллага гана таян, жалгыз ага ишен, сага коргоочу катары Кудайдын өзү, иншалла, жетиштүү.